Аябагандай чоң салынган үй, мына, хан сарай сатууга чыкты. Кызыл кирпич менен сапаттуу салынган. Бул жерде жашылдандыруу, алма очоккана, автоунаа үчүн местолор жана ошондой сол тарапта жашылдандыруу, бассейн кыла тургандай. Дагы ошо угловой көчөдө үйгө чейин асфальт жол менен келесиздер. Бала бакча, ошондой эле мектептен эч бир көйгөй жок. Кир дагы жаша. Баасы 149 000 доллар деп жатат, дагы сүйлөшүү жолдор болот. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн Военный Антоновка, бул жерде светофор, ар жак жагы авторынок, достор. Авторынокко жетпей эле Курбский көчөсү менен өйдө көздөй жүрсөңүздөр, ушул асфальт көчөсүндө жайгашкан, Курбский менен эле Алыкул Осмоновдун кесилишинде. Үйгө чейин асфальттанган, угловой көчөдө жайгашкан. Мына, сол жакта турган үй, бул жагында да көчө, бул жагында да көчө. 5 сотук жери, кызыл китеби жана ошондой эле абдан чоң үйү менен, достор. Бул жагы Военный Антоновкадан өйдө келе жаткан учур. Алыкул Осмонов көчөсү, 34-үйдө жайгашкан. Мына, тегерек четин көрүңүздөр, ушундай көрктөндүрүп, жашылдандыруу менен тегерете тосулган. Бул чынын айтканда хан сарай экен. Сол тарабын өтө турган болсок, мына, ушундай жашылдандыруу, оң тарабында мындай ушундай чоң алма, өрүк, бул жер брусчаткаланып, ар жакта очок гана жайгашкан. Мына, очок гана ушундай кафелденип, чекчейтилип, чоң казан, кичинекей казан болуп зыңкыйтылып жасатылган. Сол тарабында жашылдандыруу турат. Мына, алмаларга баа бериңиздер. Мына, достор, сол тарабында умный печка коюлган, 120 000 сомго атайын коюлуптур. Үйгө толук кандуу мындай жылуу улан жеткире алат. Сол тарапта кошуна менен чектелген мыйзамдуу 2 метр жол сакталган. Мына, кире бериши эле абдан чоң экен. Бул 250 квадрат метр болгон, 15ке 12 болуп салынган үй, достор. Аябай чоң эмгек кетиптир. Оң тарапка өтө турган болсок, мына, ушундай кухня, кухня мебелдери да калат, терезелери пластик, бийик, потолокторду өзүңүздөр көрүңүздөр. Бул жерде санузел дагы, биринчи этаж, экинчи этаж дагы абдан кенен, жакшынакай шарттар түзүлгөн, абдан чоң болуп салыныптыр. Мына, достор, ушундай конок үйдөн чоң үчөө бар экен. Экинчи конок бөлмө, булар дагы потолоктору бийик экен, ушундай чоң эки терезе коюлган пластиковый. Экинчи этажда бир детский бөлмө эмесе, экинчи кабатты да көрсөтөбүз. Чыккандан кийин эле ушундай аябагандай кенен холл бар экен. Потолоктордун видине баа бериңиздер, достор. Сол тарапта жанагындай эле бир чоң дагы бир бөлмө, ошондой эле экинчи ата энелер үчүн бөлмө, достор. Вид аябагандай сонун полдо. Экинчи кабаттын джакузи, ушундай эле санузели баардык шарттар менен. Экинчи кабаттагы дагы бир детский бөлмө. Түз өз ээлери менен байланышасыздар 504 37 86 37 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына лайктан басып, бир үй издеп жүргөн тууганың менен бөлүшкөндү унутпа. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.